Аалымдарыбыз бир осуят кылышат, тавсия кылышат, бизге бир кеңеш беришет: «Үйүңөрдү мечиттерге жакын жерлерге салгыла», — дейт. Үйүңөр мечиттин тегерегинде болсо, жакшыраак болот, себеби мечиттин тегерегинде жакшы адамдар жашашка аракет кылат дагы, ошол бир жер болуп калыптанат. Жакшы адамдар болгондугу үчүн салихтин арасында болуп каласың сен, себеби бири бирөөгө укуктары болот. Адам баласы бири бири эмне кылат, ошол жерде милдеттерди аткарууга жеңил болот. Бирок Кудай Тааланын колунда, Кудай Тааланын колунда. Биздин азыр Кыргызстанды карай турган болсоң, мечиттер ар кандай жерге салына берет. Бирок биз мүмкүн болсо азыртан баштап туруп бир маданият түзүш керекпиз, мечит салыш керекпиз, мечиттин тегерегинде жакшы адамдар чогулуш керекпиз, жакшы адамдар чогулуш керекпиз.